Туугандар, ассаламу алейкум, достор, баарыңыздарга салам. Достор, ушул видеону максимально, туугандар, максимально таратып коюшуңуздарды суранып кетем. Туугандар, Канат досумун экинчи филиалы ачылды. Туугандар, мындай айтайын, «Асман» чайханасы, достор, аэропорт Шереметьево жакта, терминал Д. В любом случае, достор, биз номер телефонду жана адрестерди калтырабыз, прямо ушул жерлерге алып келет. Туугандар, Канат, биздин көрүүчүлөр менен учурашып, досум, бир аз кыска нуска түшүндүрүп берип коелу, досум. Ассаламу алейкум, Манас, кош келдиң, досум. Кыргыз элим жана кыргыз мекендештер, ооба, бул жерден аэропорт Шереметьевода, терминал Дда өзүмдүн акам, барып тамактанып, чай ичип жүргөн акам суранып калганынан, как франшиза катарында келип ачып берип, ошо бири бирибизге жардамдашып, көмөктөшүп, ошо «Асман» чайкана 24 саат кызматыңыздарда болот. Келип чай ичип, тамактары кандай даамдуулугун келип, даамын тартып кетиңиздер. Канат досум, мантылар точно эле ошондой экен. Келсең, оператор, кичине көрсөтүп кой. Мынаны карагыла, туугандар. Майда манты, майда манты жеген досуңузга обязательно жибериңиз, туугандар. Шорполор, беш бармак, бул жагы салат, эми өтө көп, туугандар. Самый главный, даамдуу. Канат досумдун Волгоградский метродогу чайканасында тамактарды жегендер билет, ошол эле тамактар экен. Туугандар, келиңиздер, репосту максимально кылайлы, достор. Салам алейкум.